Жаңы үйлөндүк, эл катары иштейбиз, бирок биздин тапкан акчабыз тамак ашка жана ижарага гана жетет. Андан сырткары өзүбүздүн батирибизге акча чогултуш биз үчүн жомоктой эле сезилчү. Көпкө чейин ар кандай варианттарды караштырдык, жолугушууларга барып жүрдүк. Баардык жерде эле 30% жана айына 1500-2000 доллардан төлөш керек болуп калат экен. А бизде антип 3 же 5 жыл төлөгөнгө такыр мүмкүнчүлүк жок. Анан капыстан Инстаграмдан Дөөлөт Курулуштун жарнамасын көрүп калдык. Постто даяр ремонту менен пайызсыз 10 жылга бөлүп төлөө деп жазылып туруптур. Биз аны кайра кайра эки жолудан окуп чыктык. Алгач ишенген эмеспиз, катардагы эле бир азгырык го деп ойлогонбуз, бирок жок дегенде барып, жөн эле билели деп чечтик. Барганыбызда бизди алар жакшылап угуп, жөн гана кандай варианттар бар, канча турат жана кантип төлөсө болоорун айтып, түшүндүрүп беришти. Батирди бир ай мурун сатып алдык. Азыр курулуштун жүрүшүнө көз салып турабыз. Объектке да барып келдик. Болочок үйүбүздүн сапаты бизди кубандырды. Дөөлөт Курулуш нормаларын так сактап, шашпай, сапаттуу куруп жатат. Менимче, мындай үйдү күтө турууга ылайыктуу, анткени сатып алуу шарттары абдан жеңил: пайызсыз 10 жылга бөлүп төлөйсүң. 30-40% курулуштун жүрүшүндө төлөп, калган 60%ти батирге киргенден кийин төлөсө болот экен. Мисалы, биз ушундай эле батирди башка жактан ипотекага алсак, үч эсе кымбат болмок экен. Дөөлөт Курулуш мага окшогон орто капчыктуу, чоң тааныш билиштери жок жөнөкөй адамдарга мүмкүнчүлүк түзүп берди. Биз аларга ыраазыбыз. Биз азыр жөн эле кыялданып жүргөн жокпуз, биз келечегибизди куруп жатабыз. Мунун баары туура тандоодон улам болуп жатат.